Баарыңарга салам алейкум, достор! Бул биздин экинчи сериябыз Путуто Транспорт ТК. Мен биринчи серияга 10 лайк сураган болчумун, сиздер бир лайк берипсиздер, ушунусуна эми рахмат. И биз экинчи серияны баштайбыз. Оюнга кире салышым менен мен казинону 500гө көтөргөм, и азыр менде балл 4 миллион. Ошондуктан мен өзүмө машина алайын деп атам. Кийин будущий өзүмдүн семьяма. Мына жерде экиде 221лер турат, экөө тең жакшынакай. И мага донатный цвети керек, ошондуктан мен буга торговать этип атам, твоя цена деп. И ал мага торгуй деп атат, и мен 3 кк край дейт. Мен чатты өчүрүп кое берейин. Бул жактан что есть, эми буну сурап алыш керек по любому, эмнеси бар, эмнеси жок дегендей. И ал мага айтып атат: спорт, комфорт, нитро, 12 тонн, стропы, клиренс, фар, клиренс, нитро, фулл, внешка, фк деп. Дейдим дедим. И ал мага эми бул жерде ответин күттүм, и бул машинасын жүргүздү. Бул дегени биз менен сүйлөшүүгө даяр, го деди. И бул жерде мен анын машинасына отуруп, машинасынан, и биз жүрүп кетебиз. И жүрүп барабыз да, бунун артына барып, өзүбүздүн сүйлөшкөн бааларыбызды эме кылабыз. Мен бул жерде руль можно дедим. Ал ойлонуп ойлонуп машинасынан ну деди, и бирок машинасынан түштү. Бул деген рулду берет деген. Бул биринчисинде рулга отуруп алды, и мен аны рулдан түшүрүп салдым. И бул жерде, короче, текшерип атам: фулл свет и эмелер жок, и спорт, комфорт бар экен бунда, и дрифт, спорт плюс деген бул да жок экен. И майли, бизге кандай болбосо боло берет. И биз эми өзүбүздүн дальше ценасын түшүрүп алабыз. И мага бул машина жакты чынында. И биз азыр бул жерде өз ценасын сурап атабыз. И мен бул жерге ойлонуп ойлонуп, эмне деп жазсам деди. Бул 2,7 деп сурап көрдүм, эх, алла деп. И ал мага турду, турду да, өзүнүн ответин берди. И ал ответин берди мага, эмне деди? Мен эсе кичине торгует этейин дедим, 2,750 деп, го деп. Ал от души деп мен кичине эме кылдым. И ал мен казиного барышым керек деди. И ал турат да, 2,8 да, эмне деди. Мен мындай ойлондум да, го деп. И мен бунун алдына алып барып берейин дедим. Бул менден рулду сурады, и мен мына жерден өзүм жакындатып алып келип бердим. И ал рулга отурат, мен жанына отурам. И ошентип биз буунун ичине кирип, мага машинаны кидать этет. И мен анын жиберишин күтүп отурдум кичине, отурдум, отурдум, отурдум и күттүм анын жиберишин. И ал мага өзүнүн эмесин жиберди. Мен карадым, 2,8 миллион ровно. И мындай копировать этип алайын дедим. Эми кезинде булар 4 миллион, 5 миллион турган. И мен буну перекупствого эмес, өзүмө мындай, кандай десем, өзүмө колдонгону, личный себе. И бул жерден ага рахмат айтып коеюн, спасибо деп. И ал ушул жерден токтотуп түштү. Мен машинаны сразу стайлинг центрге телепорт кылып кеттим десең, видеону кыскартып салдым. И бул жерде мен фарларын, эмелерин оңдогум келди. И бул жагын эмес мага, жок, бунусу эмес, мага цвет ушунусу керек, буну көк кылышым керек. 67 миңге сатып алабыз и сыртка чыгып көрөбүз. Еще блэк пасс орундалып кетти, бул дегени жакшы деген сөз. И если мен менен бирге ойнойм дей турган болсоңор, силерди 85-серверде күтөмүн. И бул жерде менин телефонум бир аз катып калган жери бар. И бул жерден карасам, мындай дон строскопума туура келбей атат да цвети. Бияк көк, бияк сал башкачараак цвет болуп атат. Ошондуктан кайрадан кирип, кайтадан алмаштырам деп чечтим. И кайтадан басабыз аны. И. Бул жерде андай цвет таппадым, өкүнүчкө карай. И бирок бул окшободу. И нары жактан, бул жактан көрөбүз. Эми бул жактан ошого окшогон цвет сал тапкандаймын. И ушу сал окшоп атат, бир айлантырып көрөйүн. И сал ушу, мына ушу сал окшоп атат, бир көрүп салайлы. Так, кутту өзү. Мына эми ушул бизге болот. Эми бул жерден покупаем. И эми сыртка чыгабыз. И менде балл 1,1 лям калды. И сыртка чыгабыз. Бул жерден эмени жагып алабыз, стратоско болупту. И ушул жерде ал мага чалып калат. И мен ал менен сүйлөшүп, ал деле өзүнө 21 алды. И мен ага өз акчамды бердим. И ал көптөн бери ойнобой кетти, ошондуктан эме баарыңыздарга азыр экөөбүз алган машинанын видеосун көрсөтөмүн.